Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дайым суу ичкен кезде сахабалар мындай дейт: пайгамбар суу ичкен кезде ушул дубаны дайым айтчу эди: Алхамдулиллахи сакана азбан бирахматихи ва лам яж'алху милхан ужажан бизунубина. Бизди суугарган Аллах Таалага шүгүр болсун. Биздин күнөөбүздүн кесепети менен ачуу туздуу кылып койбостон, даамдуу суу менен суугарган Аллах Таалага шүгүр болсун. Мусулман бир тууганым, биз канча суу ичебиз? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сыяктуу суу ичкен кезде жок дегенде «Альхамдулилля, Кудайга шүгүр» дегенди балдарыбызга, неберелерге үйрөттүкпү? Пайгамбар: «Альхамдулиллахи сакана», бизди суугарган Аллах Таала хамд сана мактоолор болсун. Азбан фуратан, тунук, даамдуу. Бирахматихи, өзүнүн рахматы менен, мээрими менен. Валам яж'алху милхан ужажа, бул сууду бизге ачуу туздуу кылып койгон эмес. Бизунубина, биздин күнөөбүздүн кесепетине деп. Же күнөөбүз жокпу? Аллах кудуреттүү да, кааласа сууларыбызды туздуу, ачуу кылып коюуга.